Новополовка, Заря базардын жанынан участок сатылат сиздерге. Ориентир, туугандар, мынакей, бул көчө Кара Балта Бишкек жолу. Ылдый турган болсок, Антоновка, нары көчөдө авторынок, билесиздер. Бул жерден бир аз эле, мынакей, туугандар, 20 метр чыга турган болсок элек, ал жерде Заря базары. Шаар жактан келип атканда Заря базардан өткөндөн кийин эле, мынакей, ушул жерде светофор бар, Красавка көчөсү. Красавка көчөдөн кирсеңиз, ошол жерде участок жайгашкан. Андан эмесе кеттик, участокду чогуу көрөлү сиздер менен. Келген калышмакчы, шаардын булуң бурчтарына маршрутка, автобустар жүрөт. Ошол участоктон ушул жерге чейин, туугандар, примерно бир 400-300 гана метрди түзөт. Новополовка, Заря базардын үстү жагынан, туугандар, мынакей, 5 сотук участок сатылат. Бул жерде болсо 4 сотук участок. Кааласаңыздар, 4 сотук участокду алсаңыздар болот же болбосо 5 сотукту дагы алсаңыздар болот. Кызыл китеби, ошол эле кадастрдык планы бар, документ жактары баардыгы жакшы, ойдогудай. Сразу эле барып сиздерге өткөрүп берет. Бүгүн десеңиз бүгүн, эртең десеңиз эртең өткөрүп берет. Мынакей, участок таптегиз жерде жайгашкан, түп түз. Келесиздер дагы, буюрса, сонун бир особнягыңыздарды салып, жанында квартира бизнес аласыздарбы же швейный бизнес аласыздарбы же складпы, эмне салсаңыздар дагы кенен. Анткени 5 соток, карагылачы, тим эле төрт бурчтук болгон, таптегиз жерде, газ болсо бар, документ жактан проблема жок. Бул 5 сотуктун баасы 66 000 долларды сурап жатат. Ал эми бул жерде 4 сотуктун баасын, туугандар, 61 000 долларды сурап жатат. Кааласаңыздар, туугандар, акчаңыздар бар болсо, ушул 5 сотукту алыңыздар. Акчаңыздар бир аз жетпей аткан болсо, ушул 4 сотукту алсаңыздар болот. Мынакей, таптегиз жерде жайгашкан, заезд менен кирет. Заезд менен киргенде, туугандар, 6 метр заезд бар. 6 метр заезд менен кирип келип туруп эле, көчө менен бул 4 сотка участок кайрылат. Анан кийин төр жагында дагы бир участок. Экөөнүн каалаганын тандап алсаңыздар болот. 4 соткун баасы 61 000 доллар, ал эми 5 соткун баасы 66 000 доллар. Границаларынын баары такталган, газ болсо бар. Новополовка жайгашкан, Заря базардын эле үстү жак бетинде, Карцовка көчөнүн эле жээгинде турат. Туугандар, карагылачы, мынакей, бул жерде, мынакей, жолу аябай кенен. Мисалы, сиздерге көрсөтүп коеюн. Бул, мынакей, еврозабор жолго чейин чыккан. Бул жерден бул еврозаборго чейин, туугандар, 6 метр да. Мынакей, силерге дагы көрсөтөйүн, карачы, 6 метр кенен жол калган, 6 метр. Нары көздө бир машина, бери көздө бир машина кенен батат, кайчылаш өтүп кетет машинаңыздар. А көп жерде болсо 4 эле метр калтырып коет. Примерно бул жерден 2 метр эсептеп келсек, бул жерден бияка калтырып коет, бир эле машина өтүп калат да. А буну болсо 6 метр калтырган экен, ал эки машина кенен кайчылаш өтө экен. Көрүп турасыздар, вообще сонун участок, түп түз болгон. 66 000 доллар, бул болсо 61 000 доллар. Документ жактан эч кандай проблема жок, любой время өткөрүп берет. Хозяин менен түзмө түз өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, туугандар. Ортомчусу хозяин менен жолугуп, дагы баасын бир аз түшүрүп туруп, эки участоктун бирөөнүн сатып алыңыздар же болбосо эки участоктун экөөнүн тең алып койсоңуздар болот. Бирөөнүн тууганыңыз, бирөөнүн өзүңүз же бирөөнүн сиз же бирөөнүн же досуңуз. Участоктордун бааларын баарын айттым. Хозяиндин номери болсо 0706 05 07 08, 0706 05 07 08, 0706 05 07 08 номерине кайрыла бериңиздер.